Оңолобуз деген үмүт жокпу? Менде оңолобуз деген үмүт башында аябай бар болчу. Мен Соке кетсин деп аянтта кыйкырганга чейин бул үмүт укмуш жалындап, жалбырттап аткан кез болчу да. Андан кийин, тилекке каршы, башкалар тизгинди алышты. Анан аларды тээ башында эле башкача нукта кетерин сездим окшойт. Азыркыга чейин, тилекке каршы, ал сезгендерим баары ишке ашып атат. Анан ойлонуп атам, канчалык деңгээлде, бирок балким эми башка өлкөлөрдү кыдырып жүрүп, тарыхын карапсаң, далай революцияны баштан өткөрүптүр, далай кыйынчылыкты, ушул эле караңгылыкты көрүшүптүр, аялдарды жанагы өрттөп салган, ведьма деп өрттөп салган, Жанна д'Арктын эле окуясы деп салган да учурлар да болуптур. Эми алардын баарынан өтүш керек окшойт, бул мыйзам ченемдүү көрүнүш окшойт деп сооротуп келатасың өзүңдү өзүң. Жалбырттаган анча мынча үмүт бар дечи, бирок ал мурункудай күйбөй атат да.